Салам баарыңарга, кандайсыңар? Бүгүн биз англис тили тууралуу сүйлөшөбүз. Кимде ким англис тилин үйрөнөм деп тургандар болсо, как раз бизде жылдын башында англис тили курсуна бизде чоң акция болуп жатат. Эгер кимде ким индивидуально окуй турган болсо, индивидуально деген бул өзүңүз жалгыз окуй турган болсоңуз, анда бизде 50% акция болуп жатат. Андыктан 16 жана 17-январь күндөрү сиздер жазсаңыздар болот. Бул жерде WhatsApp номерди калтырам, ошол жака жазып, мен сиздин онлайн англис тили курсуңузга индивидуально жазылайын дедим эле деп, төлөмдү жасап, каттала берсеңиздер болот. Эми сиздерге толук курс тууралуу айтып берейин. Курс жумасына беш жолу, айына болсо 20 сабак болот. Нолдон баштап англистин базасын үйрөнсөңүз болот. Биринчи эле кезекте, билесиздерби, бизде биринчи сабакта сиздердин уровениңиздер кандай экенин текшеребиз. Текшергенден кийин, андан кийин ошого жараша сиздерге программа түзүлөт. Бул жерде келген адамдардын ар бирөөсүнүн өзүнүн каалоосу бар да. Мисалы үчүн, эмне үчүн англис тилин үйрөнүп жатат? Бирөө, мисалы үчүн, чет өлкөгө окуганы барат, бирөөсү болсо иштегени барат, бирөөсү болсо жөн гана, мисалы үчүн, олимпиада. Индивидуальный дагы жакшы нерсеси бул өзүңүздөр бош болгон времяга жаздырсаңыздар болот. Мисалы үчүн, мен кечки саат 8ден баштап 10го чейин бошмун, ошол убактарда өтө алам десеңиз, мисалы үчүн, мен ошол времяларга караймын. Эгер ошол времяларда бош время бар болсо, ошол убактарга коюп беремин. Сабактар төлөм жасагандан кийин сразу башталат. Кстати, 2 күн гана бизде 50% акция. 2 күндөн кийин бизде баасы кайрадан эле жогорулайт. Ошондуктан кимде ким ушул жылды англис тилин үйрөнөм дей тургандар болсо, ошолор үчүн эң жакшы жаңылык деп ойлоймун. Сөзсүз түрдө кимде ким англис тилин үйрөнүп жаткандар болсо, билсеңиздер керек. Мисалы үчүн, курсту тандап жатканда сөзсүз түрдө курстун, билесиздерби, эң негизгиси бул listening анан speaking ге, ушуга көбүрөөк внимание бериңиздер деп дайыма эле айтып келем. Андыктан кимде ким көптөн бери качан индивидуальный курсту ачасыз деп жүргөндөр, акцияны күтүп жүргөндөр келип жазылсаңыздар болот. Төмөндө WhatsApp номерди калтырамын. Кстати, көпчүлүк айтат экен, балдарымды берсем болобу деп. Ооба, албетте, 7 жаштан 70 жашка чейинки ар бир адамды индивидуально алабыз. Анан кийин алардын да өзүнүн каалоолору ар түрдүү болгондуктан, ошол биринчи угабыз сиздерди, эмнени, эмне үчүн англис тилин үйрөнөсүздөр да. Мисалы үчүн, кээ бири айтат, мисалы үчүн, мага только грамматика керек дегендер бар, мага listening, speaking вообще керек эмес деген адамдар да болот. Ооба, именно олимпиадага же болбосо ОРТ тапшыра тургандар. Ал эми кээ бирлери болсо школдон балдары, мисалы үчүн, аябай жаман окуп баштаган учурда же болбосо жетишпей калган учурда же болбосо дагы да жакшы окушун каалагандар ошол англис тилине беришет. Алар дагы ошол. Бирок мен сөзсүз түрдө listening, speaking сабактарын кошконго аракет кылам. Андыктан 2 күн гана акция болот, баарыңыздарды күтөмүн. Анда кимде ким жазылам дей турган болсо, сиздерге бул жерде WhatsApp номер калтырам, ошол жака жазып байланышыңыздар. Көрүшкөнгө чейин курстан.